Кыргызстан энергетикалык көз карандысыздык жолуна түшкөнүнө 2 жыл болду. Эң ирилген камбарата бир ГЭС'нин курулушу башталды. Ал ишке берилсе дээрлик 1900 мегаватт электр энергиясын кепилдейт. Жыл сайын 5 миллиард 600 миллион киловатт-саат электр энергиясын иштеп чыгарууга дарамети жетет. Электр энергиясын керектөө саны жыл сайын өсүп жаткандыктан мындай ири энергообъекттин курулушу мезгил талап экени анык. Камбаратта бирди куруп алсак, камбаратта экигеси да азыр биринчи агрегат кирген, экинчи агрегаты быйыл башталат. Алар толугу менен толуккан иштебейт. Ошон үчүн камбаратты бир курсак, баягы күчтүүлүгү, кубаттуулугу 1900 мегаватт. Суу сактагычында да суу толот, бери токтогул суу сактагычында анда проблема жок болот. Ошондо жана азыр Касамин деген проект бар. Жайында электр станция 1,5 миллиард электр энергияны тиги Пакистан менен Афганистанга сатабыз деген азыр чоң чыңалууда электр линиясы куруп атат. Энергетика тармагын өнүктүрүүнүн алкагында өлкөдө 50 чакан жана орто ГЭС'тин курулушу жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө өлкө эгемендүүлүккө ээ болгон күндөн тарта биринчи жолу мамлекет өз каражатына бала саруу кичи ГЭС'ин курууда. Мамлекет ушунчалык баягы добро берип койду. Азыр частный инвесторлор кызыгып биздин өз үстүн эле колунда бар адамдар кызып курабыз деп азыр жүрөт. Мына 20 деп айтып атпайбызбы, даже 50ге жакын болсо керек. Мен азыр санай да албай калдым. Ары Ошто, Көлдө, Нарында ушунчалык балдар кызыгып өзүнүн куралы мындай деп жүрүшөт. Мен ошолорго кубанып атам да. Буга катар республиканын дээрлик бардык электр тармактарында керектүү оңдоо иштери жүргүзүлүүдө. ГЭС'тердеги гидроагрегаттар жана электромеханикалык жабдуулар масштабтуу түрдө жаңыланууда. Жакында эле ат башы ГЭС'ин реконструкциялоо иштери аяктаганы бир мисал. Азыр станциянын кубаттуулугу мурунку 40 мегаватттын ордуна 45,7 мегаваттка жетти. Эми ат башы ГЭС'и Нарын районунун калкын туруктуу электр энергиясы менен гана камсыз кылбастан, жалпы облустун социалдык экономикалык өнүгүүсүнө чоң салым кошот. Кыргызстанда 40 миңге жакын сууларыбыз бар. Жылына 47 километр куб суу бизден агып отурат. Ошонун 10% эле биз электр энергияга айлантып атабыз. Башаты дүйнөнүн 4 эң бийик чокусу жаткан тоолорубуздагы мөңгүлөрүбүз бар. Жан чачындын көлөмү суу агымынын 5тен 1 гана бөлүгүн түзөт. Буюрса биз бул потенциалыбызды баарын тең ушу элге пайдасы тийсинде ошонун үстүндө иштеп атабыз. Кыргызстанда жашыл технологияларды колдонууга уникалдуу шарттар бар. Мындан улам кайра жаралуучу энергия булактарына да өзгөчө көңүл бурулууда. Анын алкагында Япония, Бириккен Араб Эмираттары, Кытай жана башка өнүккөн мамлекеттердин тажрыйбасын өздөштүрүү мезгил талабы. Эске салсак, өткөн жылы өлкө жетекчилиги менен чет элдик өнөктөштөр энергетика тармагындагы кызматташтыкты кеңейтүү боюнча бир катар документтерге кол коюшкан. Бааларда опыт бар да, өзүнүн мыйзамдарын кандай тууралашкан ушул возобновляемая энергетика өнүгүшчүн өзүнүн мамлекеттеринде кандай катачылыктарды кетирген дегендей, анан булар башынан көп нерсени өткөзгөндүктөн бизге келип ошол мыйзамдарыбыздагы тууралап подзаконный актыларыбызды биз ошол международный финансовый институттар менен инвесторлор менен кандай келишимдерди түзө алабыз, эң башкысы ушул биздин мамлекеттин кызыкчылыгы корголушу керек. Кыргызстанда гидроресурстарды өздөштүрүү потенциалы 1 миллиард киловатт-сааттан ашык болсо, анын аз гана бөлүгү иштетилип келет. Мындан улам энергетиктер өлкөнүн мүмкүнчүлүктөрүн туура пайдалануу зарылдыгын белгилешет. Келечекте Сары Жаз жана Казарман ГЭС'теринин каскадтарынын ишке киргизилиши күтүлүүдө. Акбер Нурдинова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.